кеше азыр беттеште жогорку деңгээлде өткөрүп, бул мендешти дагы коюлган негизги талап бер экендигин көрсөтүүгө аракеттенүүдө. 6-0 эсеп. Олимпиада оюндарында ийгилик жараткандан кийин Азия чемпионатына сөзсүз түрдө анын күрөш жогорку деңгээлде болоруна үмүт чоң. Биз эч кандай күмөн кылбайбыз. Ал эми буюрса эртеңден баштап КТРК спорт телеканалыбарыбызга эркин күрөш боюнча мырзалар арасындагы беттештерди коюп баштайт. Кимне ким билет алып үлгүрө элек болсо, анда чамдаңыздар. Эртеңки күнү билет алуу өтө кыйын болуп калат. Себеби Каба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда орундар чектелүү. Бардык мүмкүн болгон 1,5 миңге чукул орундуктун баары тең, азыр иштеп жаткан жери жок. Эмне чукул гана бирок бул беттешти көрүүгө мүмкүнчүлүк алат. Андыктан алардын катарында сиздер болуп калыңыз деген ишенимиз бар. Өзүбүздү айтабыз, ал мезгилде Малик Сакшини бул сапар убакыттын бүтүшү куткарып калды. 6-2. Буга чейин дагы Айсулуу Турунбекова менен болгон беттеште индиялык Балбан айымды эсиңизде болсо, индиялык Балбан айым балким атага жол берип натыйжада жеңишти алдырып койгон болчу. Эсеп сандары азыр 6-4. Акыркы аракети үчүн дагы 2 упайды ордодогу калыс тартуу берген экен. Убакыт жыйынтыкталды. Азыр индиялык машыктыруучулар бул 2 упай кайдан келип чыккандыгын көрсөтүүгө аракеттенүүдө. Ал бирок калыстар тобу аны уккусу келген жок. Беттешти уландуу түрдө көрөбүз. Эсеп сандары 6-4 боюнча сакталып кала берет. Жана эрөөлдүн экинчи бөлүгү башталды. Малик Сакши ал Гок Ким Чен, ал эми анын атаандашы Кытай Эл Республикасынын өкүлү Цян Ло, ал кызыл кийим менен беттеш алып барып жаткан учура. Да, так есть. Вторая часть этой схватки. Кстати, Малик Сакшина за то, что выиграла бронзу на Олимпийских играх, получила от своего штата 25 миллионов рупий. Это около 26 миллионов сом. Коло байген уткан үчүн. Да. Это была первая медаль на той олимпиаде сборной Индии, поэтому такой вот такие почести были в её сторону. Албетте, биздин деле бир алтын бир коло байгебиз болмок. Бизде балким анчалык көп акча бербесе дагы ошондой эле атак даңкты алып келмек. Бирок Айсулуу Турунбекова ансыз деле атак даңктуу балбан айым. Тек гана Кыргызстанда эмес, дүйнөдө. Очень мощно.
Дал ушул спорт шайымдын жеңишинен кийин дагы Индияда күрөшкө болгон көз караш өтө жогорку деңгээлде.